Sabır sağa jetet dedi minister Beyşen Aliyev ağınan jarıldı. Salamattıkты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшен Алиев өлкөнүн саламаттыкты сактоо тармагынын начар абалга кептелүүсүнүн себептери тууралуу айтып, алардын бир катары Жумабеков курган борбор болгонун билдирди. Ал 2004 жылы тааныштары аркылуу травматологияны бир жерге топтоп борбор ачты. Мурда тез жардам ооруканасы бар болчу. Бишкек шаарында ооруп калган адам ошол жерге барчу. Ал жерде бар эле хирургия, травматология, кардиология. Азыркы кезде ал системаны Жумабеков жок кылгандан кийин түндө тез жардам аркылуу келген бейтап Бишкекти бүт кыдырып чыгат. Биз бул системаны жок кылалы деп жатабыз. Мен ага бир жыл мурун эле болду сага жетет дегем. Ал ушуга чейин жетчү нерсенин баарына жетти деди ал. Эске салсак, буга чейин Бишкектеги травматология, ортопедия жана эл мизелдөө борборун шаардык клиникалык тез жардам ооруканасы болуп кайра түзүлөрү кабарланган. Кийинчерээк министр Алымкадыр Бейшен Алиев аталган борборду кайра түзүүнү оорукананы элге кайтаруу деп сүрөттөгөн. Себеби Сабырбек Жумабеков жогорку кызматтагы тааныштары аркылуу ал жердеги оорукананы жоюп, жок жерден эле аталган борборду түзүп, өзү кетпес жетекчи болуп алган деген. Ага жооп берген Сабырбек Жумабеков саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшен Алиев маса балында келип, ар нерсени айтып кетиптир деген. Булак говорит Чекит ТВ. Кыргызстандын акчасын оордап кетип Орусияга 30 миллион долларлык клиника куруп берген Сапар Исаков. Сапар ушканы Бабанов баштаган Атамбаевдин кошоматчылары өкмөт башына алып келишкен. Сапар Исаков 30 миллион долларды каяктан тапты? Албетте, ким президент болсо да куйругуна жабышып жүрүп Кыргызстандын экономикасын соруп жүрүп мындай жетишкендиктерге жеткен. Эмне үчүн Москвага клиника куруп жатат? Сапар Исаков орус элитасына жагынгысы келет. Ал студенттик скамейкадан өйдө болоор менен ал кездеги тышкы иштер министри Алекбек Жекшенкулов жердештикке салып колдоо көрсөтүп, тиймге кызматка алган. Анын атасы ошол кездеги президент менен бирге иштешкендиктен Жумакадыр Аксакал жуда тааныштыкка салып, тез эле цааринин маалыматына теске алат. Аны кызматынан колдоп өйдө көтөргөн Алекбек Жекшенкуловдун башына иш түшкөндө түкүрүп да койгон эмес, тескерисинче мыйыгынан күлүп, таскагын уланта берген. 2010 жылы АКШ-га Максим менен бирге барган күнү бийлик алмашып кетет. Максим ошол бойдон келген жок. Сапар Исаков терисин тескери жамынып, хамелеончо өзгөрүлүп Атамбаевдин ишенимдүү адамына айланат. 2011 жылы Атамбаев президент болордо Алекбек Жекшенкуловду далага чаап, эшек кечүүдөн өткөн соң бармагын көрсөтүп койгон. Алекбек Жекшенкулов Атамбаевке жүгүнүп барган жок, ал эми Сапар Исаков бүгүлүп жүрүп тетти кайсап, өкмөт башчысына чейин жетти. 2020 жылдын октябрындагы саясий окуялардан кийин качып кеткен качкын Сапар Исаковдун кийин коомчулукка тараткан билдирүүсү көпчүлүккө кызыкчылыкты эле жаратпай талкууга деле алынбады. Исаков адилеттик болоору менен өлкөгө кайтып келем деп Бабановго окшоп кыңкылдап койгон. Ал тургай азыркы бийликтердин шарапаты менен өлкөдө адилеттик орнойт деген үмүттө турганын жашырбаган эле. Өзү өкмөт башкарып Атамбаев президенттик бийлик жүргүзүп турганда кандай адилетсиздиктер, куугунтуктар, соттордун акыйкатсыздыгы болгонун эске да алган жок. Аны бийлик жакын жолоткон эмес, Москванын бийлиги да жакын жолотподу. Орусиянын тиймин жетектеген Лавров тиши кагылып бүткөн чоң саясатчы. Ал экс-премьер Балашка Сапарушканы чыпалагына да теңеген жок. Себеби Сапарушка убагында кыргыз элин мүлжүгөн кызматта турган ТЭЦ деген долбоор эмнеге кыргыз элине каршы иштелген, эмнеге баасы асмандап, бирок элге кымындай пайдасы болбоду. Азыр дагы эле ТЭЦтин маселеси чыгып жатат деген суроо жаралат. Ал эми олчойгон карызды ким төлөйт? Атамбаев менен Исаковпу? Жок, эл төлөйт. Булак Назар Ньюс чекитке ийже. Таджикистан кыргыз чек арачыларына карата кылмыш ишин козгоду. Таджикистандын башкы прокуратурасы 27 январда чек арада болгон куралдуу жаңжалдан кийин Кыргызстандын чек арачыларына кылмыш ишин козгоду. Бул тууралуу 2 февралда республиканын башкы прокурору Юсуф Рахмон журналисттерге билдирди. Таджикистандын башкы прокуратурасы чек арада соңку окуяларга байланыштуу кылмыш ишин козгоду. Чек арачыларга жана Кыргызстандын айрым жарандарына айрым кылмыштар боюнча айып тагылып, тергөө амалдары жүрүп жатат, деди башкы прокурор. Бирок кылмыш иштерине катышкандардын санын тактаган жок. Анын айтымында 2021 жылдын апрель айында болгон чек ара чатагы боюнча да иш козголуп, айрымдары аныкталып, кармалып, дагы башкалары изделүүдө. Эгер алар кармалса, биз аларды сөзсүз жоопко тартабыз, деп баса белгиледи Рахмон. Булак элдик чекит медиа. Жапаровдорга эскертме. Салык бажы төлөмдөрүн көп топтой баштадык деп жатышат. Көп болсун, бирок абдан олуттуу бирок бар.
Акыркы мезгилде Кыргызстандан валюта сууда эле агып чыгып баратат. Улуттук банк сомду кармоо үчүн 100 миллион доллар сатып жатат. Ал валюта кумга кирген сууда эле жок болуп кетүүдө же сыртка чыгып кетүүдө. Быйылкы жылдын январь айында эле улуттук банк валюта рыногуна 224 миллион доллар чыгарып сатты же интервенция жасады. 2 миллиард доллардан ашуун резерви бар улуттук банк үчүн бир айда 224 миллион долларды жоготуу оңой эмес. Былтыркы жылы ушундай көрүнүш күчөп, быйыл мурункудан бетер күйүлөнүп калганы байкалат. Мунун биринчи себеби республиканын импорту менен экспортундагы эселеген тескери сальдого барып такалат. Карап көрүңүз. 2021 жылы республикада 4 миллиард 828 миллион доллар импорт кылса, экспорту 1 миллиард 449 миллион доллар гана болгон. Тескери баланс 3 миллиард 379 миллион доллар. Демек, Кыргызстанга 1 миллиард 449 миллион доллар кирсе, 4 миллиард 828 миллион доллар чыгып кеткен. Ортодогу айырма 3 миллиард 379 миллион доллар. Мына ушунча акча кайтарымсыз сыртка чыгып кеткен. 2020 жылга караганда өткөн жылы импорт 50% өсүп, экспорт 20% төмөндөгөн. Былтыр бажы төлөмдөрү көбөйүүсүнүн бир себеби да ушул жакта жатат. Анткени импорт көбөйсө, бажы төлөмдөрү да ошончо өсөт. Бирок валюта сырткы суудай агып чыгып кете берет. Кыргыз экономикасынын эң дарттуу жана таалуу жерлеринин бири ушул. Бул улуттук валютанын дестабилдешүүсүнө алып келе турган жагдай. Анткени улуттук банктын резерви түгөнгүс эмес, ченелүү. Тышкы суудадагы бул тескери балансты эмгек мигранттарынын акча которуулары теңдеп келген. Эми негедир улуттук банкка күч келип жатканы байкалат. Ошондуктан Жапаровдор кыялданган Асман шаарын курбай, уру мактанбай тышкы соодадагы тескери балансты теңдөөгө аракет жасаш керек. Ансыз сомдун курсу кескин түшүп, кымбатчылык, жакырчылык ого бетер күч алышы мүмкүн. Айданбек Акматов. Түркия Орусия менен Украинанын ортосундагы мүмкүн болгон согуштагы өз позициясын билдирди. АКШ'нын улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Джейк Саливан менен Түркия президентинин басма сөз катчысы Ибрахим Калым Орусия менен Украинанын ортосундагы мүмкүн болгон согуштагы биргелешкен аракеттерди талкуулашты. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышты. Маалыматка ылайык, АКШ менен Түркиянын өкүлдөрү телефон аркылуу сүйлөшүүдө Украинанын айланасындагы кризисти жөнгө салуудагы диалог жана кызматташтыктын маанилүүлүгүн баса белгилешкен. Ибрагим Калым мындай кырдаалда Түркия НАТОнун өнөктөшү катары бардык керектүү колдоолорду көрсөтүүгө даяр экенин баса белгиледи. Ал ошондой эле Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдогандын Киевке боло турган сапарын эске салып, бул сапар жаңжалды дипломатиялык жол менен жөнгө салууга салым кошот деген ишенимин билдирди деп жазылат маалыматта. Дипломатиялык булактарга шилтеме берүү менен түрк басылмалары Анкаранын кризисти жеңилдетүү үчүн роль ойноосун ушуна. Украина менен Орусия каршы эмес экенин жазышты. Буга чейин Эрдоган Орусиянын Украинага аскерий чабуулу боло турган болсо, Түркия НАТОго мүчө катары милдеттемелерин аткарууну уланта турганын билдирген. Булак суперчекитке ээ.